Тайна, биз оңолобузбу? Өлкө оңолобу? Эми оңолбойт деп айтууга да болбойт, бирок оңолгусу келсе, биримдик болуш керек да. Бир тилекти, бир жумушту көздөш керек. Булар бирөө үчкө, бирөө экиге бөлүнүп, каяктан бери оңолосуң, кантип оңолосуң? Бир үйдөгү семьяда мына баарын сен өзүң билесиң, баарын өзүң төлөйсүң, баарын өзүң кыласың. Анан бир үйдөгү семья бирөө ары тартып, бирөө бери тартып, сен төлө, муну мен кылам дегенче, ынтымак деле кетет да. Ошон үчүн пока не видно, что хороший что-нибудь будет. А бизде Туман да. Туман. А биз вообще, кыргыздар, бириге алабызбы, тайна? Ушинтип эле тытышып эле, урушуп эле, бири бирибиз менен талашып эле жүрө беребизби? Ошону мен да бирөөдөн сурагым келип тур. Айда, оңолосуңарбы? Ошентип сурагыңыз келет. Дегенче. Тиякта басып жүрөт го. Жалгыз отурабы? Жок, басып жүрөт тияк жакта. Тиги жаман илгери мен жаңы келгенде талатса, ушундай бир кемпирди көргөм. Бутуна кара бир чокой кийип, бир бутуна көлөч кийген. Анан сондай мамаң ошентип.